Бекмұхат Османов атындағы Джалабад мемлекеттік университетінің Джалабад колледжінің педагогикасының социалдық істер бөлімінің Бүкен Бүшіма тайпасының студенті Алтынбек қыз Күлбикенің кураторлық сатқа қайтарын байланыс. Кураторлық сат Досалиева Мұғаймед екен. 21 феврал ене тіл күні. 21 феврал ене тіл күні. 21 феврал ЮНЕСКО тарапынан ел аралық ене тіл күні қатары белгіленген. Бұл күн 1999 жылы Біріккен Ұлттар ұйымына ағарту, ілім және мәдениет мәселелері бойынша ұйымы ЮНЕСКО тарапынан жарияланып, осыдан бері жыл сайын мәдениет және тіл байлығын өркендету мақсатында белгіленіп келе жатады. Дүйнө тилдери, жер жүзүндө жашаган элдердин тилдери. Азыркы учурда дүйнөдө 6 миллион ашуун тил бар. Булардын ичинен эң кеңири тараганы жана сан жагынан көп киши сүйлөгөнү Кытай, англис, хинди, испан, араб, орус, немис жана башка тилдер. Тилдер биздин материалдык жана мүдөөлүк мактарыбыздын сактоонун жана өнүктүрүүнүн эң күчтүү куралы катары эсептелинет. ЮНЕСКОнун изилдөөлөрү боюнча орто эсеп менен 6 миңге жакын дүйнө тилдердин жарымы жакын карада жоголуп кетүү коркунучунда турат. Эне тилде жайылтууга болгон бардык адамдар тилдик түрдүүлүктү жана кеп түрдүү билим алууга дүйнө боюнча тилдик жана маданий салттар менен таанышууну негизине гана көмөк көрсөтүлгөн бири бири түшүнүү негизине тилектештикти тануу жана пикир алышын чыңдайт. Улут болсоң тилиң менен улутсуң, улук болсоң тилиң менен улуксуң. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил. Кыргызмын дейсиң мага кыйшакта бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага тамекинин түтүнүн үйлөп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргыз араң сүйлөп туруп, кыргыз эмес кыргыз аты жыдыткандар, кылым кеткен тарыхын унуткандар, кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип када салтын калкын унуткандар. Толубай сындаган тил, Арстанбек рудаган тил, Манас баба сыйлаган тил, 22 кылым бою кыргыз тил алга сүйрөгөн тил.